Салык органына барбай туруп камсыздандыруу полисин онлайн режимде сатып алуунун оңой жана ыңгайлуу жолун билгиңиз келеби? Анда бул жөнөкөй кадамдарды аткарыңыз. Кабинет.salyk.kg сайтындагы салык төлөөчүнүн жеке кабинетине кириңиз. Модулдар бөлүмүнөн электрондук патент кызматын тандаңыз. Полис баскычын басыңыз. Документ түзүү үчүн түзүү баскычын басып, бардык керектүү талааларды толтуруңуз. Маалыматтарды толтургандан кийин ырастоо жана төлөө баскычын басыңыз. Ыңгайлуу төлөм ыкмасын тандаңыз жана система төлөм кодун көрсөтөт. Төлөм терминалы, банктын кассасы же мобилдик капчык аркылуу төлөм жүргүзүңүз. Төлөм терминалы жана мобилдик капчык аркылуу төлөө үчүн мамлекеттик кызматтар бөлүмүнөн салыктарды төлөө кызматын таап, электрондук патентти тандаңыз. Полис түзүүдө берилген төлөмдүн кодун киргизиңиз. Системага киргизилген маалыматтарды, анын ичинде жеке маалыматыңызды жана төлөм суммасын текшериңиз. Төлөм терминалы аркылуу төлөөдө накталай акча салыңыз жана төлөмдү ырастаңыз. Төлөм аяктагандан кийин система полисти сиздин жеке кабинетиңиздеги полис бөлүмүндө чыгарат. Анда сиз электрондук полисти басып чыгарып же сактай аласыз.